Шашылабыз, достор, өтө срочно, срочно. 4,5 сотых жер, 12ге 38 узун туурасы, Мыкан конушунан. Бул жагы Дордой базарына, Силкбей базарына жана Объезднойго и Аламүдүн базарына жакын жайгашкан. Участогубуз моундай төрт бурчтуу жерде жайгашкан, газ, суу, свет баары бар. Азырынча жашаганга моундай болгон эки комната временкасы менен. Бул жака кандай келе десеңиздер, видеонун жүрүшүндө толук айтып түшүндүрүп беребиз. Мына, достор, сатылуучу үйүбүз Мыкан конушуна жайгашкан. Ылдыйдан Дордой жакка, Объезднойдон бери карап түшүп келсеңиздер болот и өйдөдөн Аламүдүн базарына дагы жакын. Ал жактан да бери түшүп келсеңиздер, могу остановкадан ориентир алып, сразу мына оңго буруласыздар, 200 метр аралыкта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Дареги боюнча Мыкан конушу, Гесовская 13 дареги. И могу көчөнөн тынбай эле шаарга 146 жана башка маршруттар тынбай каттап турат, туугандар. Мына, достор, сатылуучу участогубуздун көчө жактан көрүнүшү. Жайгашкан жери боюнча Мыкан конушу, Свердлов районуна карайт азыр шаарга. Көчөлөр кенен, тынч, жашоочулары кыргыз, корейс, орус улутундагылар экен. И участогубуздун чектешкен жерлери боюнча могу арчанын жанынан эле мына сол тарабынан түз ылдый карап түшөт. Жалпысынан 4,5 сотух, 12ге 38. Бул жерде мына воротасы бар и моундай болгон азырынча шифер решеткалар менен тосулган, туугандар. И өйдө жакын келип туруп, могул таштар бүткөн жерде могу шифердан, бул өйдөн кошунасы менен чектешкен жери. Суу, свет, мектеп, бала бакча баары бар, туугандар. Бул жагынан Объезднойго и Дордой, Аламүдүн базарларына жакын жайгашкан. Түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшөсүздөр, туугандар. Ээсинин номерин описанияда калтырып кетебиз. Достор, сатылуучу участогубуздун бул кире бериши. Чектешкен жерлер боюнча могу гүлдөн, арчанын арысынан эле могу жерден чектешсе, ошону түз болуп, мындай түз болуп ылдый карап кетет. Алдыгы шиферлер чыгыш чек арасы болсо, участогубуз төрт бурчтуу туура формада жайгашкан. Азырынча жашаганга могу жерде мына эки комната временкасы бар. И ошондой эле бул жака келсек, бул жерде убактынча моундай навес и могул забордун өйдөкү кошунасы менен чектешкен жери, туугандар. Участогубуздун баасы 50 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Бул сатылуучу участогубузда убактынча келип жашаганга могу жерде сонун эле, көп келе жашаганга убактынча эмес. Мына бул жагында бир комната и ортосу мындай кичинекей зал болуп туруп, и бул жагында дагы бир комнатасы бар экен. Достор, бул сатылуучу участогубуз мына төрт бурчтук туура формада жайгашкан, Дордой базарына өтө жакын. Азыр Дордой базарында складка жер жетпей, ушул жактарга чейин складтар курулуп жатат. Андыктан шашыласыз, туугандар. Могул чыгыш чек арасы и өйдөңкү шифер болуп туруп, ал өйдө жактагы кошунасы менен чектешкен жери. Суу кенен, суу бар, свет, газ бар. Бул жагы Аламидин и Дордой, Силкбей, Объездной жолдоруна өтө жакын жайгашкан. Түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы 50 000 доллар. Эгер сиздер бизди Инстаграмдан көрүп атсаңыздар, ээсинин номери описанияда жазылып турат. Ал эми Тиктоктон көрүп аткан болсоңуздар, сөз менен айтылат. Ээсинин номери 0706 60 00 05 номерларына түздөн түз чалып, ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот, ортомчусуз, туугандар. Жайгашкан жери боюнча Мыкан конушу, Герцовская көчөсү 13 дарегинде жайгашкан.